Тойдо эч кимге микрофон бербес болдуңуз. Көлө уят болом. Виктор Сойго окшош болчу экенсиз. Канчалык сулуу жерлер болбосун, бирок лейлеге жетпейт. Кей-поперлер ким билесизби? Сахнага чыгар астында 50 грамм бастырып койгон учур болобу? Бой-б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 ой. Оо жогот суроого Бахтияр Токторов жооп берет. Саламатсыздарбы? Бахтияр Токторов, бул ким? Бул инсан. Со. Ирич, 5-6 баланын атасы. Со, бир-келин жеткөө. Лүлүп ата десек деле болот. Карантин учурунда эмне кылдыңыз? Карантин учурунда үйдө отурдук. Үйдө отуруп, балдар менен таанышып, анан ошол жеңеге кызмат кылып, азыр дагы бир жака чыксаң, баягы достор күлүп калды эле. Карантинден кийин болбой калды депчи. Аялдарыбыз башкарып калыптыр, ошондой үйрөнүп калыптыр депчи. Ошол кызматты кылдык. Аябай жакшы болду. Тамак жасап. Тамак жасаган негизи эле билет элем, студент болгонбуз. Ошондуктан бул ар бир кубулуштун өзүнүн плюсу, минусу канча чоң болсо, плюсу да ошончо чоң болот да. Ошондуктан аябай жакшы болду. Мага жакты. Карантинде үйдө жатып жалкоо болуп калгандар кантип өзүнө келсе болот эми? Жалкоо болбой калды да эми. Азыр жазгы талаа жумуштары, дачаларда тияк биякта аябай жумуштар көп. Ошол. Батылы өзүнө келет. Иштеш керек. Эми эки жыл болгон жок да. Эки ай, бир жарым ай эле болду окшойт. Эки жарым ай болду ошол. Энергияңыз убакыт өткөн сайын тескерисинче көбөйүп барат да. Кайдан алабыз? Жок, энергия ушундай эле болуш керек. Негизи бирдемеге кызыгуу болуш керек. Максат алысыраак ырыш керек дагы, ошону карап барыш. Анан максатты кичинерээк койсоң, батарея энергияң да түгөнөт, анан тиге жетип аласың. Ошондуктан үмүттү, максатты алысыраак ырыш. Кей-поперлер ким билесизби? Билбейм. Таанысызбы? Жок. Бул сиздер сыяктуу эле биз тобу сыяктуу, бирок заманбап түрдө да. Кей-поперлер деп коет. Бийлешет, ырдашат азыркы жаштар. Жакшы анда. Уккан эмессиз. Реперлерди уккам. Кей-поперлер. Кей-поперлер ошон бир түрү болуш керек, а? Ошонун чеберлери, неберелери, кулдары. Биздин эле чеберлер турбайбы да? Сиз дагы кээ бир ырчылардай болуп, эфирлерге барганда кичине тамагым ооруп атат деп ырдабай коесузбу? Жок, ырдай берем. Тамагым ооруса деле ырдай берем. Бой-бой, ыза. Бул эл аралык ыр болуп кетти окшойт. Баягы элдин каалоосу. Ар бир эл биздики, орустар биздики деп атат. Ошо биздики деген сайын жакшы да негизи. Сен мен негизи мен ойлойм ушул чыгармаңды бирөө ырдаса, анан тем более меники деп ырдаса аябай бул тетишкен деп ойлойм. Сиздикин менчиктештирип алсам мындай. Алса алсаэрсин. Ушул ырдын кайырмасын угалычы жандуу. Эйла, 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 калдым сен дагы. Эйла, эйла, калдым мен дагы. Буйурбаса айла жок экен. Иште калды сүйүү арманы. Иште калды сүйүү арманы. Бой, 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 деген жерден окшоштурулбайт баарыбызчы. Бул чыгарманы мен ырдын пири деп коем да. Туура эле айтамбы? Ооба, өтө туура. Бир гана сөз туура сүйлөйт мен. Бир учурда үч айымды сүйсө болобу? Болот. Кантип? Алдаш керек. Үч айымды сүйсө болот, бирок чогуу жүрсө билбейм кандай болот. 10 айымды деле сүйсө болот мындай. 10 айым ар кандай да ар бир. Бирөө мисалы 10 алманы деле жакшы көрсөң болот, 10 гүлдү деле жакшы көргөндөй эле. Анан чогуу жашаганын билбейм, анда болбойт, болуш керек.
А так, жакшы көрүп, сүйүп койсо болчурай. Представляем вам жилой дом «Джал-23» от строительной компании «Экшн Строй Лидер». Мы рассматриваем варианты рассрочки. «Экшн Строй Лидер». Комфорт – это наша деятельность. Адина, Айнура, Анара, Азиза. Бул, мен билгендер эле да? Канчагызды сүйгөнсүз? Мен ондон ашык кызды сүйгөм, бирок мындай оптом сүйгөн жокмун да. Сүйүп калып кетип, сүйүп калып кетип, сүйүп калып кетип ошентип анан. Анан негизи бул айымдардын аттары баягы ырга, ырдын кайырмасына ырлык андамдай жараш турат да. Ошого эле алганбыз. Бул айымдардын баарын сүйгөн эмес. Жок, ырга. Сахнага чыгар астында 50 грамм бастырып койгон учур болобу? Жок, 50 грамм. Атайылап бастырган жокпуз. Мурдараак эми баягы мурда 50 граммды мурда артисттин, артист эместердин баары эле иши. Ал мода болчубу, же жетишкендик болчубу, ушундай болчу да. Аны атайылап мындай захрабрыш эмес, биздин баягы коноктор, достор сыйлап келгенде оо сүйүп койчубуз. До конца, до конца. Ошол. Азыр негизи бизде менде ушундай сактан алдан кичине, тойдун алдан кичине алып келбейсиңерби деген эме жок да. Биз тобундай топ кайра жаралабы? Жаралат да, анда күчтүү биз тобу билбейм кан. Толтура эле да. Азыр деле болуш керек, бирок эми баягындай нужно время, нужно месте болбой калат да. Кээ бирде чыдабай кетет, кээ бирде чыдап кетет, кээ бирде аябай мисалы ыр жазасың го, аябай могу ыр кетти дейсиң да, кетпей калат. Анан эптеп эле жазып койсоң ошол кетип калышы мүмкүн. Тойдо эч кимге микрофон бербес болдуңуз. Тойдо. Эми мурда кандай десем, баягы ырларды чогурдай издеп калат, анан берип коем да. Тойдо концертте бербечү элем. Анан баягы Бойбүй деген жерине кошулурдай издеп калат. Анан ошо мен атайылап эметпеймби? Бир чети живой ырдаган. Эми тойдо ошол да, тойдун көйкү ошол. Тойдо жаштыкка кийинип алып мындай элден алыс эмес, тойдо аралашсаң жанагы деп ошол кызыктуу дейм. Болбосо мен тойдо ырдай турган ырым деле жок да. Анан жаңырып чыгарыш керек. Кечке эле баягы Адинаны Буй-буйду ырдай берсең таза эт да. Анан өздөрү ырдаса мындай байкалбай кетет. Мен элдерди мен байкайм да, мисалы бир жерде отурсак эле чайканада отурасыңбы, тоого чыгасыңбы, көлгө барасыңбы, мурда кандай чогуу ырдаса удай болуп алышат да. Лейлекти дагы деле сагынып турасызбы? Жок, лейлек кимди катапкан жер. Ошол лейлек сагынып турабыз, лейлекке бат бат барып турабыз. Ата энем ошакта. Жакшы. Лейлек биз үчүн кымбат да, жанагы ырдай эле. Канчалык сулуу жерлери болбосун, бирок лейлекке жетпейт. Лейлектин топурагына деле жетпей калат да. Ошондуктан баары ошондуктан ар ким өзүнүн жерин мактайт, ар ким өзүнүн баягы эмнесин мактайт. Любой эле нерсесин мактайт. Бет кызарганча уят болгон учуруңуз? Көп эле уят болом. Эстеп калганыңыз? Көп уят, бирок уят болгонун билдирбей кетем да, мындай тамашага салып кетип калам. Да. Эрнис Бөрбаев келип атты эле. Бир тойдо бирөөнүн жээнинин атынан ошол тыйын берет деди да, ошонун атын айтып койду. Анан Абдулла беле аты Сейит Мурат беле. Ошо Сейит Мурат жээнинин атынан десем, Эрнис Бөрбаев келип калды. Тайкеси, тайкеси дейт. Тайкеси экен айтам, бул жээнине окшобойт деп койсоң ошону айтып жүрөт. Эми баягындай уят болгон нерселер аябай эле көп болот, бирок уят жана айттым го, моюнга алыш керек. Ошону моюнга алсаң көп уят болбойсуң. Анан катуу уяла берсең, анан катуу уят болосуң. Адам негизи эле кемчилиги көп да, баарыбыз эле кемчилик бар. Ошону көргөзгөнгө аракет кылабыз. Бул жигит да мен да эртең менен кырынып бет үстүбүздү мындай жаштыкка кийинип ошо мына булар деле үйдө мына чоң кыз деле үйдө кене эле отурса керек, мына кирин жасаса да мындай башкача басып анан мына ушуда. Ошону кээ бирде байкабай калсаң уят болуп каласың, кээде мурдун чукуп турганга болсоң уят болуп каласың. Эч ким жок да кадимкидей чукойсуң, түнөчөйм мына элге чейин. Анан эч киши болгондо чыкпайм, мындай кылып байкатпай сырбайбы. Ошондуктан кээ бирде байкабай уят болуп калышың мүмкүн. Гитараңызды аялыңыздай эле кызганасызбы?
Жоо гитараны эми, баа гитараны инструмент да. Сурагандарга бересиз? Берем, берем. Машинемди деле берип коем. Ошол. Мен баягындай бар эми баягы мурда кандай десем, азыр молчулукко. Мурда заманда гитара, жалгыз гитара болчу эле, мисалы бир айылга болбосо, бир айыл болсо деле, бир айылда бир эле эки кишиктер. Ошондо гитараны мындай азырдай WhatsApp, тиги YouTube, мутуп жок эле да. Ошо гитаранын үнү кадимкидей ошолордун калган сөз болуш керек деген. Гитаранын мен досум, аккордеон мен досум деп эми дос ошондой да. Азыр мындай достор көп. Виктор Сойго окшош болчу экенсиз. Мен билбесем баягындай. Окшоштурулса керек. Мындай окшошоюн деген эмелер болчу беле? Жок, ошол убакта мына Тота Кутуне деп коет, ошолор чыккан да. Турчагы чейинде. Ошондо ошол прическа эме итальянский прическа эле. Тетиги Джимми дагы танцордискада индийский киноларда да ошондой прическалар эле. Аз калбай калды ошол. Аяндарда деле аз калды. Ошондой анан прическа окшогондо баягы түсүң деле корейцер кошуп окшоп кетсе керек да. Бирок мындай өзүңүз окшошкуңуз келчү эмес. Жок, жок. 90-жылдары жылдары ырдап жүргөнүңүздө элдер сындашчу беле, эмне деп сын тагышчу? Азыр деле сын, мурда деле сын тагчу. Мисалы акындар болсо сөздөрү анча эмес деп айтчумун да публичный. Анан берги биз ырдаганда ичип алып ырдашат дегендер да болгон азырга чейин. Азыр деле айтып жүрүшөт сын таккандар. Анан биз негизи эле мындай биз сонун балдары баарыбыз сынчыбыз да. Бири бирибизге эметип тутуп аябай тонкий деп коебуз ошондой. Ошондон алыс болобуз, анан өзүбүздү контролдоп турабыз. Ошол учурга кайта баруу мүмкүн болсо, кайсыл каталарды жасабайт элеңиз? Эмне кылбайт элеңиз? Мен эки жолу үйлөндүм, ошо бир эле жолу үйлөнмөкмүн. Шашпай эле үйлөнмөкмүн дегендейчи. Анан калганы ушундай эле. Азыркы ырчылардан бир дагы ырчы сиздей бийлей албай жүрөт дейт. Жок, жок, бийлешет. Мен бийлегенден бийлей бардагандан уялыш керек да. Уялышабы? Биз мисалы уялбай эле тети модерн токенди ласкамайларды туура эле чыкканбыз. Азыр ушундай бир стиль кылсаң ошону туура алыпсың деп эметип калышы мүмкүн да. Эми мен мисалы мен деле мындай жалгыз бийлеп чыккан жокмун да канча бийлеп. Мен анча мынча мен деле бир эч ким көрбөгөн жерден албайм да. Ошол Джиминикине тетиги пианы вандамды бийлен ошолордон кичине кичине кошуп кошуп ошол. Анан ырга жараш керек бий. Ошол. Мен аябай мурда кичине сындап калчум баягы. Кыргызстандагы кайгылуу ырлар деле мисалы жетпей калганга өткөн өмүр деп күлүп ырдаш эле да. Өзү кайгылуу ырбыз деп коем. Анан эмнеге мындай деп. Анан тетиги өзүм тетиги буй буйду аябай кайгылуу да. Аны кайрадың бе жырга бийлеп анан өзүм ошондой болуп калдым. Сурап калышат да бул кайгылуу ырбыз мындай ырбы. Жок өзүм ушундай ыр деп коем. Жооп бере албай алам. Мурдагы чыгарылыштагы конок Толгонай Арзыкеева сизге 3 суроо калтырган. Ошол суроону берели. Адам менен тытышып же мушташып көргөн бекен? Бая болгон болгон. Мектепте болгон, анан чоң эркек болгондо ким атышып. Толтура эле болгон. Үйдөн качып кеткен күндөр болгонбу? Үйдөн качкан кичинекей кезде баягы урушканда качып ошондой болгон дагы. Канча күнгө? Көп күнгө эмес мен мындай кечке чейин болуп. Кайра кайтып келе? А так мындай бир күн деле эмес. 2 саатка. Бирөөнү кемсинтип көрдү беле? Тамашалап көп эметебиз ушул. Тамашаласаң эле мени кемсинтип атасың деп. Анан өзүң группадагы балдарга тийишип каласың. А так мына сырттан эмелерге. Кийинки келчү конокко сизден 3 обужок суроо болсун. Суроо бул кайсы бөлмө деп. Чуркап барып жай келет. Чашпай келет да. Анан ошол Адинан кайрмасына да берсин. Адина, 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 жүрөлү жаным ак сүйүүгө багына. Деп койсо болду. Экинчи суроо ушул. Мисалы эки адам лифтте баратса билдим калат. Ким экен? Үч адам чыккан болсо билинбей калат. Бул эмне кылганда ушундай болот ошону. Суроо. Бүгүн Оожок 30 суроого Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Биз тобунун жетекчиси жана солисти Бактияр Токторов жооп берди. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин каналга жазылганды унутпаңыздар.